Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Назардарыңызда Кореядан свежий перегон келген кезектеги автоунаабыз сатылууда. 2017 жылкы Hyundai Grandeur, 3 объемдогу, газ, комплектация полный, ушундай белый жемчуг түстө. Машинада бардык дагы бар, бир гана 360 камера, проекция, лобовой экран жок. Бааларын сразу айта кетсек, 17 000 доллар деп атабыз, кеми бар. Машина не битый, не крашеный, краска болгон, алмашкан детальдар жок, машина таза, туугандар. Панорамный люк бар, лед фара, дискалар 17, электросиденья, подогрев сиденья, бардыгы бар. Родной пробег 260 миң, климат контроль, старт стоп, ключу бирөө, беспроводной зарядник бар, туугандар. Android Auto, Apple Car дегендер, баардык нерсеси бар. Кыскасы, машина жакшы комплектацияда, туугандар. Панорамасы. Машинада вложение кыла турган жери жок. Ошондой, сыртында бир эки гана недочет болбосо, а так баардык калган жагы жакшы. Ушу мынага окшогон порогу пластмасса экен, ушул жери чийилген экен, карыз жетим чийип алган экен да. Мынага окшогон жерлери бар, калган жагы таза, туугандар. Ошо кимде ким ушундай автоунаа кызык болсо, байланыш номерлерди калтырып кетебиз, чалып көрө бересиздер. Мына жеринде мына жери бар экен, арканкы крылодо. Машина Ош шаарында, туугандар. Мындай эме алып койгонбуз, ушуларды тагып коебуз.